Мен чындыгында катардагы эле жөнөкөй адаммын. Эгерде мени карасаңыздар, бардык эле адамдардыкындай акыл эсим, башым, колу бутум бар. Болгону колдорум менен буттарым кыска. Мен көп учурда өзүмдү тамаша кылып күлө берем. Досторум менен кесиптештерим, сен өзүңдүн кемчиликтериңди тамашага айландыра бересиң деп айтышат. Албетте, 16-17 чыгып, бой жетип калганда, жогорку окуу жайда окуп жүргөндө, кол кармашып, бирин-бирин эркелеткен ашыктарды көргөндө, менде дагы ушундай учурлар болор бекен деген ойлор келчү. Мен бирөөнү сүйүп же бирөө мени сүйө алабы деген кандайдыр бир өзүмө ишенбестик пайда болот. Анан күн сайын мен акыл калчап отуруп, убакыт келгенде мен бирөөнүн сүйүктүүсүнө айланам деген бүтүмгө келем. Мен кадимки эле бактылуу адаммын. Үй бүлөм менен сергек жашоодо жашайм. Активдүү турмушта жашап, бардык нерселерге кызыгам. Досторум көп болбосо дагы эң ишенимдүү, чыныгы досторду топтой алгам. Алар ар качан жардамга келерине ишенем. Мен аларды абдан жакшы көрүп, сыйлайм жана алар мени дайыма колдоп турушат. Чет мамлекеттерде дагы досторум бар. Алар менен көп жолугуша албасам дагы интернет аркылуу байланышып турабыз. Менин ата-энем мага эч качан чек коюшкан эмес. Алар мага колдорунан келген бардык нерселерди жасашты. Спорт жаатында бадминтон, баскетбол, мектепте волейбол ойношума эч кандай тоскоолдуктарды жаратышпай, бардык шарттарды түзүп беришкен. Дене тарбия сабагында сен отура тур. Биз азыр секиргичте секирип ойнойбуз. Анан сени өзүбүз чакырабыз деп эч ким айтчу эмес. Мен мектепте 1-класстан 11-класска чейин бардык эле балдар сыяктуу окудум. Эч кандай жеңилдиктер болгон эмес. Эгерде бир нерсе колумдан келбей жатса, чуркаганга кыскараак аралыкты беришчү. Мага бардык эле мектеп окуучуларындай тарбия беришкен. Мектепти аяктагандан кийин өзүмдү келечекте камсыздай тургандай жумушум чет тилдер менен байланыштуу болуусун кааладым. Учурда чет мамлекетте билим берүү боюнча менеджер болуп эмгектенем. Башкача айтканда мен казакстандык студенттерди чет мамлекеттерге окууга барышына жардам берем. Мектепте, жогорку окуу жайларда же тил үйрөнүү курстарында окуу программаларын тандоого көмөктөшөм. Алгач тажрыйбам жок болгондуктан мен координатор, жардамчы катары иштеп баштаган элем. Гүзелди биринчи көргөн кишилер таң калып же түшүнбөшү мүмкүн. Анткени ачыгын айтканда биздин өлкөдө ким, кантип иштеши керек деген белгилүү бир түшүнүктөр калыптанып калган. Андыктан алар үчүн гүзелге окшогон адамдар ушундай коомдук иште иштей турганы күтүүсүздүк. Аны менен алдын ала кат аркылуу тааныш кишилер болсо, ал чыныгы кесипкөй адам экендигин жакшы түшүнүү менен келишет. Алар үчүн азыр алдынан ким тосуп чыгары мааниге ээ эмес. Бул жерде сырткы келбетине карап тосуп алып, акылына жараша узатат деген мыйзам тескерисинче иштейт. Биздин компания интеллект деп аталат. Бул жерден менден эмнеге мындай болуп төрөлүп калдың эле? Тартыңдын аныктамасы кандай деп эч ким эч качан сураган эмес. Тескерисинче мен өзүмгө да адамдарга биздин диагноз мындай, биздей адамдар дүйнөдө көп деп айтып калам. Жумушта мени эч ким сурамжылап, мени ыңгайсыз абалга калтырган эмес. Казакстандын гимни бою кичинекей адамдардын бүткүл дүйнөлүк оюндарында биринчи жолу жаңырды. Канададагы Гуэльф шаарынан пауэрлифтинг боюнча алтын медальды Гүзел Эргешова тагынып кайтты. Алтындан тышкары ал 2 күмүш жана 1 кола медаль дагы алган. Бою кичинекей адамдардын оюндарына кандайча барып калганым өтө кызыктуу окуя. Негизинен ал жакта меникиндей диагноз менен чебер спортчулар жана мага окшогон спортту сүйүүчүлөр катышышат.
Бул оюндарга катышуу менин кыялым эле. Анткени өзүмө окшогон адамдар кандай жашаарын көргүм келчү жана балким алардын катарынан түгөйүмдү табам деп ойлочумун. Биз өзүбүздү LP Little People деп атап коёбуз. Чындыгында бул оюндардан көптө үмүттөнгөн болчумун жана алардын бардыгы орундалды. Мен алгач оюнга катышууга катталдым. Ага катышуу үчүн акы төлөш керек. Оюнга баруу үчүн көп убакыт акча топтоп жүрдүм. Анан акыры өткөн жылдын баш 10 айында барып, пауэрлифтинг боюнча өз салмак өлчөмүмдө биринчи орунду багындырууга жетиштим. Мындан тышкары 25, 50, 100 метрлик аралыкка сууда сүзүү боюнча дагы мелдештерге катыштым. Ошондой эле испаниялык командага 4-чү сүзүүчү жетишпей жаткандыктан алар мени чакырышып, 3-чү орунду жеңип, коло байге алдык. Канадага барууга мени атам менен сүзүү боюнча машыктыруучум Ирина Лазарева даярдашкан болчу. Жубайым экөөбүз балдарыбызды кичине кезинен тартып эле дене тарбия жана спорт менен алектенишине өзгөчө көңүл бурчубуз. Гүзел болсо 5 жашында эле өз алдынча 25 метрге сүзүүнү үйрөнүп алган. Бул мелдештердин мурдагы натыйжалары менен таанышып чыгып, биз гүзел сүзүү жана пауэрлифтинг боюнча дагы күч сынашып көрө алат деген чечимге келдик. Канададан келгенден кийин массалык маалымат каражаттары жеңишимди чагылдырышып, мунун аркасы менен паралимпиадалык комитет мен тууралуу билишип. Мени менен байланышышты. Алар мага пауэрлифтинг менен кесипкөй деңгээлде машыгып, өз күчүмдү сынап көрүүнү сунушташты. Учурда машыгуулар ийгиликтүү уланууда. Ошондон тартып мен жөнүндө спортчу катары сөз кыла башташты. Гүзелдин окуясы абдан кызыктуу. Ал өз алдынча фитнес залда даярданып, өзү спорттук иш-чараны таап, ага камынып, мелдешке барып катышып келген. Эмдиги жылы Астанада дүйнө чемпионаты өтөт. Биринчи максатыбыз тандоодон өтүп, дүйнө биринчилигине катышуу. Бүгүнкү күндө мен пара пауэрлифтинг менен кесипкөй деңгээлде алектенип, өз күчүмдү сынап көрүүнү максат кылып жатам. Казакстандын атынан чыккым келет. Мен машыгууларда ишке ашырган жеке рекордторум бар. Канадада 40 кг салмакта көтөрсөм, азыркы күндө андан чоң салмактарды багындырууга аракет жасап жатам. Эмдиги жылы Казакстанда пара пауэрлифтинг боюнча дүйнө чемпионаты өтөт. Бул мен үчүн өз күчүмдү сынап көрүүгө эң мыкты мүмкүнчүлүк. Кандай жеңиш болбосун, ал биринчи кезекте өзүңдү жеңе билүү. Албетте, адамдын өз калоосу болсо жана ал бул жолду өзү тандап жаткан соң, биз ар тараптан колдоп, жардам бермекчибиз. Мен үчүн бала кезимден эле майып деген түшүнүк болгон эмес. Спорт мага мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарда болгон, өзүнө ишенбестиктен чыгууга жардам берди десем болот. Ал Канадага барып мелдешке татыктуу катышып келгенге чейин, мен анын колунан бардыгы келет деп ойлогон эмес элем. Ошондон кийин гана мен буга бардыгына күчүм жетет деген физикалык далил алдым. Азыр чындыгында эле анын колунан бардыгы келеринен күмөнүм жок.
Менин мектепте окуп жүргөндөн берки эң чоң кыялым бул автоуна алуу эле. Бул кыялым орундалганына абдан кубанычтамын. Я рада, что эта мечта у меня в моей жизни сбылась. Алгач атам, апам, агам жана башка туугандарыбыз сен унааны өзүң кантип айдайсың деп кооптонуп, ишенбөөчүлүк кылышкан. Бул биздин коомдо калыптанып калган пикирдин таасын мисалы десем болот. Алар кичинекей киши кантип унааны айдасын, дегеле ага мунун эмне кереги бар деп ойлошот. Сен кичинекей болсоң, кантип айдайсың? Эч ким көрбөй калат да. Башың эле чыгып калбайбы деген суроолор жаралды. Бирок мен айдай аларымды далилдедим. Эң кызыгы мен Pedelec-Sense деп аталган кошумча тепкилерди Америкадан мага окшош диагноз менен жабыркаган адамдан тапшырык менен алдырдым. Ал атайын мындай тепкирлерди жасап, дүйнө жүзүнө жөнөтүп турат экен. Башында агам мени менен арткы орундукта отуруп кошо жүрдү. Арткы терезелерим караңгылатылган болгондуктан ал жакта киши отурганы көрүнбөйт. Агам биздин унааны көргөндөрдүн таң калып карап жаткандарын карасаң деп күлүп калчу. Адамдар мындайды балким мурда сыналгыдан интернеттен көрүшпөсө керек. Ошол себептен бул алар үчүн абдан таң калыштуу болуп жаткан чыгар. Мен дайыма мага окшогон адамдар өтө көп, дүйнө жүзү боюнча канчалык көп экендигин элестете албайсыңар деп айтып келем. Мен өз убагында коомдук транспорт менен жүрчү элем. Айрыкча жогорку окуу жайда окуп жүргөндө бул көп учурда ыңгайсыздык жаратчу. Ал эми мүмкүнчүлүгү чектелген өз алдынча баса албаган же мага окшоп бою кичине адамдар үчүн тилекке каршы көп нерсе жеткиликтүү эмес. Мен иш чараларга баймабай чыккандыктан мен буга көп көңүл бурам. Бул мен үчүн өтө маанилүү маселе. Анткени өзүнүн шаарында, өзү туулган өлкөсүндө бизге окшогон мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар кандайдыр бир ыңгайсыздыктарды сезбей жашаса деп ойлойм. Айрым адамдар биз кадимки адамдардай эле экенибизди түшүнүп, бизге жардам берип, колдоо көрсөтүштү. Таң калып карап, сөмөйү менен көрсөтүп же сүрөткө тартуунун кереги жок эле. Андан көрө жанына келип, жардам бериңиз. Муну башка адамдар көрүшөт дагы үлгү алышып. Мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга болгон мамилелерин өзгөртүшөт. Натыйжада коом бизди туура кабыл алып, баардыгыбыз бирдей турмуш кура баштайт элек. Бул абдан маанилүү. Балдарга кичинекей кезинен ушундай тарбия берилсе, коомдо бизди абдан жакшы кабыл ала башташат эле. Реагировать на нас положительно. Ал капаланып, үмүтү үзүлүп калган учурда мен ага дүйнөдө сенден дагы кыйын кырдаалга кабылган адамдар бар деп айтам. Таптакыр колу менен буттары жок Ник Вуйчич кандай жашап жатат деп мисал келтирем. Ал жөн гана жашабастан дүйнөнү кыдырып, адамдын мүмкүнчүлүктөрүн, эрдигин жана чыдамдуулугун даңазалап жатпайбы? Бардык адамдар анын руханий күчүнө таң беришип, өздөрү дагы ага карап түзүлгөнгө аракет кылышат. Мен өзүмдү мүмкүнчүлүгү чектелген адам катары эсептебей калганда гана майып болбой калдым десем болот. Анткени бул өтө маанилүү. Биз мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар мени таң калып карап жатышат деп ыңгайсыз боло беребиз. Мисалы, мен чынын айтсам, мурда мүмкүнчүлүгү чектелген адамды көрүп калсам, жанына баргандан чочулап, алысыраак качып кетким келчү. Анткени экөөбүздү көргөндө огош бетер таңыркай карашат деп ыңгайсызданчу элем. Азыр мен бул өзүмө ишенбестикти жеңдим десем болот. Бирок бул жерде дагы мен түшүнбөстүккө кабылдым. Анткени өзүмө окшогон адамдарды көрүп калганда ага салам бергим келип, жакын барсам ал менден оолуктап качууга аракет кылчу. Бул туура эмес. Тескерисинче өзүңдү эркин сезгенде гана адамдар дагы сага туура мамиле жасай башташат. Бул дүйнөнү сүйүүнү үйрөнүү керек. Биз кандай болуп төрөлсөк, өзүбүздү ошол боюнча кабыл алуубуз зарыл.